Özü münal 10 gün bundayda. 10 gün. Bugün 3. zilhicce de o. 8. zilhicce yevmi terviye acılardan bağırdığı minada olur. 9. zilhicce yevmi arafa vardı arafatı da olur. 10. zilhicce yevmi nahir bu kurban ayıttı bu. Allah tanım şu arafa gündü dağı acılıktıkınca kurban ayıttı dağı şu 10 günün içine yaşar de 10 günün içine koyduğunda

ошо бойдон кайтпай шейит болуп кетсе ошол тең болушу мүмкүн деген бул деген ушу бул он күн жөнөкөй эмес демек дагы кайталап коеюн мен баягы жыйырма тогузу деп алды деп айтып атышат эсимден чыгып кетитир кыскасы айтканда июнь менен айта турган болсок мына эки миң жыйырма үчүнчү жылы жыйырма жетинчи июнь июнь бул арафа жыйырма сегизинчи июнь эмне болду курбан ай демек курбан айт күнү орозо кармаган арам болот арам болот арам болот а қармаған орозо кармаган сүннөт макулбу пайғамбарымыз пайгамбарыбыз айтканычы бирок карап коюңуз пайгамбарыбыз айткан да коштошуу ажылыгында пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи васалам арафада пешім менен асирди бір окуган пешім менен асирди бір окуган арафа тоонун жабаду рахма деп коет ошол жерге келіп тұрып

пайғамбарымыз дүниеде тургандын емі қажеті жоқ еді да негизги максат ишке ашкандан кийин эми дүнүөдөн сапарга даярданыш керек еді ошодон кейін сексен токсон күндөн кейін пайғамбарымыз дүниеден қайтты кайтты да түшүнктүбү ошол арафа күнү арафа күнү арафа күнү үмметіне үмметіне беш алты саат дұға қылды да көрдүңүзбү пешиндин убактысынан тартып хутбанды тез рэек окуду Peşin vasat artıp gün batkan kaçayın, gün batkan kaçayın. Allah akbar. Şunda dua kıldı, dua kıldı, dua kıldı, dua kıldı, dua kıldı. Peygamberimizden ümmetine dua geldi. Tınımsız ümmetine dua geldi. Allah. Peygamberimiz töğünün üstünde Arafa günü oruza tutkanın fazileti Peygamberimiz özü aytkan bir yıl murunku bir yıl giyinki günler geçirlet degen. Yine biz ummu fadıl degen var. энебиз аббас разиаллаху анхунын аббас эмеси болот аялы болот пайгамбарыбызга сүт берет орозобу орозо эмеспи сураш кыйын да сүт бер пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам ошончо бир жүз жыйырма төрт миң азы көп сахабалардын алдында сүттү ичет а орозо эместигин айтат да ошон үчүн арафага чыга тургандарга арафа тоосунда боло тургандарга алар алар орозо кармабаган сүннөт сизге бизге кармаган сүннөт талашпайбыз э эми мынаэкен тигинкен депчи себеп дегенде пайгамбарбыз арафада эле ал жерге алхамдулилла оозун ачып себеп дегенде дуба қылыш керек оңой эмес ал ибадат а сіздерге біздерге ааламда шығыстан батысқа чейин баардыгына альхамдуи аллахым қабыл кылсын арафа күндө шайтан қор болгондой башка күндө кор болгон эмес экен да шайтандын эң кор күнү арафа күнү эң кор болгон күнү эң саргайган күнү өзүнө өлүм тилеген күнү башына топурак таштаган күнү эң кор болгон күн арафа күнү эмне үчүн эмне қылған эмгеги баардыгы текке кетті да алла таала арафа күні бенделердин күнөөлөрүн ушунчалык кешіреді екен шайтан кор болуп кетет екен да алла таала ушул арафа күнүнүн урматына ушундай кешіреді ушунчалык кешіреді шайтан кор болгүн пайгамбарыбыз айтқан дуаның мыктысы арафа күннүн дубасы деді ғой Çünkü şunday ulu gündörün alında turavuz bosa kosunda. Çünkü inşallah kadırlayla, bir yüzü gek sıktavayla, bir yüzü geçirebileyle, bir yüzü cahşılık cılı söz söyleyle, cahşılık kalayla bir yüzü. Elhamdülillah. Bu ulu gündörde günü daha katırak bu kadar değil. Başka gündörde var mı? Soğuğu göğeyi gündü, günü daha göğeyi etti. Günü daha göğeyi. Şimdi inşallah kudayın bursa Arafa gündü tekke getiriyor, Ağaçeyin elhamdülü istegen de Arafa gündün bağımdatınan bağımdatınan. Her bir namazda takbir ayta Unutup kalma ile. 23 namazdan ki. Kaç namazdan ki? 23. Esen çıkmıyor 23. Arafa günü esepteyiz. Arafa günü 9. zil hicca. 5 mal namaz oldu. 10. zil hicca kurban ayıp oldu. 11. zil hicca 12. zilhicce i 13. asırda tatat Bu vacip. Atkar var ya oysun kör olasın. Vacip. Cüttü? Ha. Cıgırma üç namazda. İmama salamu aleyküm dedi bu oldu. Allahümme entes selam subhanallah yattel kursi salavat dua. Toktatıp dur var. vardığın. Birinci vacip tatkar koyuş gerek. Allahu Allahu akbar. Allahu akbar. La ilahe illallah, allahu akbar. Allahu akbar ve hamd. Bir ilet. Üç yıl ayet koysanız da çakşı işte kibiz. Bu takbirdin gündü. Takbir kaç ayet savaşın çoğu çakşı? Erkekler dağı, ayalılar dağı. Erkekler dağı talaşsız. Ayalılar oyunca talaştı. Bıra etiyat doluğu ayalılarla vacip. İbadatta etiyat doluğu karaladı. Allah'ın aldığına varken алланың алдына барганда этияттуулук кылат кокустан уважип чыгып калса эмне болду биягы а аткарбай эле койдум деп бирок бұлар ұмытып калбаш үшін аалымдар айтады аялдар үйде намаз окушат ғой ошол намаз окуган жерин алдына кіше жазып қойсын Тәкбирде намаз окугандын алдына салам бергенден естеп эстеп көріп о такбир айтып алат и так эле аялдар а жылда бір жол келсе совсем

жыйырма үч болот эстен чыкпайт э ана азыр альхамдулиллах мына күндөрдө ден соолугу жакшы болсо орозо кармайлы бүгүн ушу бир күн болсо кармап коюңуз ушул тогуз күндүн ичинен бир күн болсо кармап коюңуз эки күн болсо нур үстүнө нур үч болсо калган канча күн болсоңуз альхамдулилла эгерде ден соолугуңуз позволять этсе оорулуу болсо шариятта эч кандай буга милдети жок мейли күнөкөрлүк дагы жок